Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн сатууга өспүрүм бар, туугандар. Кулан чыкма жаска мына 2 жаш чыгып атыптыр. Азыр өспүрүмдүн маалыматын алабыз, көрсөтүп беребиз кандай тай экен алды жагынан. Бастырчы, Чыңгыз. Тайдын арка жактары. Ростовдон келген экен, туугандар. Азыр мына кулан чыгып калыптыр. Тайдын кыптал жагынан көрүнүшү. Бунун кулагы өзгөчө экен, туугандар. Мына кулагын байкап көрсөңөр, учтары кайрылган аркага, кол менен жасап койгондой байкалып атабы? Машалла. Жете элечи, Чыңгыз, дагы нары жака жүрүшүн көргүлө. Тумшугунун, мурдун учак экен, тумшугу. Үч бутак. Чыңгыз, бияка жете эле өтчү, бияка өтүп алың эле. Кайтара бер эми, бияка жете элечи. Башын алып жүрүшүн көргүлө. Мына серинин бийиктиктери. Калган маалыматын өзүңүз айтыңчы. Бул Ростовдон келген, келгенине 2 ай болду. Бунуку атасы Польша, энеси Ганновер деп келген. Атасы кандай порода Польша экенин билбейм да, ошондой деп келген. Бунуку заводдон чыккан. Конзаводдон чыкканбы? Конзаводдон чыккан бул. Анан мына арканкы бут бир туягы баймак болуп келген да. Кыйшык болуп келгенби? Кыйшык болуп келген. Мен эки жолу кестим, түзөлүп калды, вообще эле кыйшык эле. Аркаңкы. Анан дагы буну түзөлөт булчу. Өскөн сайын кыркып түздөй бериш керек экен. Түзөлөт. Мына ушу туягы бир аз түздөсө болот. Туягы кыйшык эле дейт, туугандар. Аркаңкы сол жагын. Бул нарагына ийилип кеткен да. Арка жагынан көрсөңөр, туягы мынтип кыйшык өсүп калган экен да жаныбардын. Бул куска тартылган, анан уйру тиши бар экен, уйру тишин какканына 2 күн болду. А, уйру тиши да бар бекен? Эки жагынан тең бар экен. Уйру тишин 5ке жакын. Кагып койдуңарбы? Кактык, 2 күн болду. Бою канча, 1,55ке жакын дейсизби? 1,55ке жакын. Азыр эми жейиш жакшы эле болуп калды уйру тишин каккандан кийин. Жакшы, жегени жакшы, жейиши жакшы болгону кусагы чыкпай атты эле да. Эти уйру тиши бар экен, эти деле жакшы. Сору жагын көрсөтөйүнчү. Өтө чоңоюп кеткен экен, чоң чоң экен бул. Тайдын сору жагын карагыла. Үч бутак экен, туугандар. Алдыңкы бир буту, анан аркаңкы. Мощный, азыр бир жагы жакшы, ошо бир болгону бир бут да. Эми ошону өскөн сайын кыркып кыркып түзүп алыш керек экен да. Эми буну такаласаң, батыраак түзөлөт. Такалаш керек экен да. Бул минилбептир да анда, э? Жок, минге эмес. Эми минсе болот да. Буну эми баазын канча дейбиз, баазын? Баазы 150 дейм, өзү негизи мага келген кымбат келген. 130 миңге келген 2 ай мурун. 150 000 азыр баасы. Кем болобу? Кем болот. Мына, туугандар, 150 000 экен. Казакстандарга чыгарып бергенде жолдор болот. Болот. Кыргызстан доставка бар. Доставкалары бар дейт. Ден соолуктары жакшы. Ошо бутун эле тырмагын түздөш керек дейт, туугандар, мына. Мунун кулагы өзгөчө экен, башы. Мына 150 000 дейт, туугандар. Кеми болот экен. Сурайсыңар. Тишин ачып койчу, Чыңгыз. Секен. Тишин көрсөтүп кой. Көрүнүүбү, туугандар? Болот.